Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ Кайгул программасынын кезектеги чыгарылышы. Студияда мен Каныбек Санкареев. Саламатсыздарбы? Чолпон Ата шаарында дагы жай айларында ТВ Кайгул программасы жергиликтүү тартип сакчылары менен иш алып барды. Тартип бузгандардын саны бул аймакта дагы арбын болду. Терезелерин караңгылатып алып номуру жок унаа башкаргандар биздин кезектеги сюжетте. Терезелери караңгылатылган жол тандабасты көргөн инспекторлор аркасынан ээрчип түшүп, Чолпон Ата шаарынын чыга беришине чейин барышты. Катуу ылдамдыкта бараткан жол тандабас аркасынан бараткан инспекторлорду байкабай калдыбы, светофордун кызыл түсүнө дагы өтүп кетти. Алдын кайнектериңиз караңгылатып турат. Алдын кайнектерден эч кандай караңгылык жок. Алдыда бар? Жок. Таштап карасаңыз. Кызыл светтен да өтүп кеттиңиз. Ачып көрсөңүз карап болот, э? Турат бер. Жөнөкөй прозрачный пленка. Пленка турат. Бул прозрачный пленка бул жөн эмеден. Прозрачный эмес, пленка турат. Алгачкы протоколду инспекторлор айдоочу светофордун кызыл түсүнө өтүп кеткендиги үчүн толтурушту. Ага айдоочу макул эмесмин деп колун койду. Андан соң экинчисин терезелерин караңгылатып алган үчүн жазылды. Покажите. Камера атат, аны эфирден көрсөңүз болот. Жөн көрсөткөндө да фото кайда какая разница? Вы мне докажите, что я проехал на красный свет. Докажем это. Бияк сиз макул эмес болсоңуз, макул эмес. Покажите мне, докажите и все. Макул эмес болсоңуз, макул эмес деп жазып. Кайерге жазбаш керек? Бул жерге. Мына жерге, э? Птичка турган жерге, э? Сиздин түшүнүгүңүз ушул жерде. Бу жерде тонировка жок, Пленка. прозрачный пленка от аллергии. Прозрачный эмес экен, сизди караңгылатып турбайбы Ну, экен? пожалуйста, замерьте. Сиз Замерьте, барбы замер? макул эмес болсоңуз дагы бир жолу. Машина стоянкаңызды Неге коебуз? На каком основании коебуз? алдыкы экиптердегиде пленкалар бар. Это обычная пленка, мне еще раз это. Прозрачная пленка. Мына. Прозрачная пленка. Хорошо, мага да жазып берелик, анда макул эмесинде машина стоянкаңда. Жо, машина не коесуңуз стоянка? На каком основании? Сизге түшүндүрүп бердим го дейм 2 жолу. Ну, тонировка эмес, мен дагы бир жолу айтып атам. Бул Тонировка жөнөкөй пленка. көп чыгабайбыз бул жерде. Мени батадан просто калтырбай эле койчу. Жаназа болуш керек, мен серьезно айтып атам. Эми биз да тура түшүнөбүз, биз да тура түшүнөбүз. Айдоочу бул тагылган айыпка дагы макул эместигин билдирип жатты. Данилбек аттуу жаран көрүнүп турган мүчүлүштүгүн дагы далилдеп бер деп жатты. Бирок акыры көнүп, терезелерин тазалоого киришти. Прозрачная пленка, Протоколдорго кол коюп, терезелер тазаланды. Инспекторлор болсо иштерин улантып Чолпон Ата шаарынын борборунда жөө өтмөккө токтотуп алган, терезелери дагы караңгылатылган унааны текшерүүгө алышты. Сейчас, знаете, выгрузим быстро. А? Выгрузим быстро. Сначала замкнуть дверь. Алло. Как счет? Нет, 4 головы. Счет считаем. Ким атың ким? Ой, дос. Как? Алло. Сколько еще раз? Ну, пусть он выйдет, я отдам ему сейчас.
Айдоочу документтерин инспекторлордун колуна тапшырып берди. Тартип сакчылардын бири тийиштүү протоколдорун толтургуча, экинчиси унаанын терезелерин тазалап жатты. Айдоочу кагаздарга колун коюп, жолун улантты. Ал эми биздин чыгармачылык топ менен биргеликте иштеп жаткан экипаж алыс кетпей, дагы бир терезелери караңгылатылган унааны текшерүүгө токтотушту. Алгачкы эле протокол маңдайкы эки терезесин караңгылатып алып жүргөндүгү үчүн толтурулду. Айдоочу аны мойнуна алып, бул мүчүлүштүгүн ордунан жок кылууну туура көрдү. Протокол толтурулуп жатып, тартип сакчылар дагы бир мүчүлүштүктү аныктай алышты. Транспорт каражаттын каттоо бөлүгүндө бир номур, ал эми унаанын өзүндө башка номур тагылган экен. Андыктан унааны чочун номур тагып алып жүргөндүктөн жергиликтүү айып короого алып бармай болушту. Жол тандабаста айып короону көздөй алып баратып, артында такыр эле мамлекеттик номуру жок жеңил унаада алдынан чыгып берди. Андыктан анысын дагы текшерүү керек болду. Жоқ, тапқан документ үйде. Үйде қояды машинаны. Соқырып алышады. Азамат ма? Иә, азамат ма? Азамат. Неге? Документ жоқ қой. Жоқ, мен документті алып келіп беремін да сіздерге. Алып келгенше кибек тоқтап. Мынтип заматта эки унаа, бири чочун номуру менен, экинчиси номуру, дагы документи дагы жок болуп, айып короого убактылуу киргизилишти. Дагы берип кой. Ичкери кирген соң жеңил унаа менен жол тандабаска тийиштүү кагаздар толтурулуп, чочун номур тагып жүргөнү өзүнүкүн тагып, ал эми чечилгендерин тартип сакчылар акты жазып алып коюшту. Бул номурларды ага тиешелүү документтерин алып келип көрсөтмөйүн кайтарып бере алышпайт. Телекке каршы терезесин караңгылатылганды сүйгөндөр буга чейинкилер менен эле чектелип калбай, кийинки Toyota үлгүсүндөгү жеңил унаадагы так эле ошондой тартип бузуу менен кармалды. Эң кызыгы бул унаанын айдоочусу документтерин бергенин ордуна унаа улуттук коопсуздук кызматына таандык экени жазылган кагазын улам көрсөтүп жатты. Мне документ берение. Машина свидетельство смотрите. У вас прибор есть? Прибор принесите, прибор мне надо общаться. Чего вы начинаете, умер? Камера. Камера алгосын чүлөшөсүз. Мен эле принципиально утасат. Мен деле принципиально улсун болом азыр. Я вам предоставил? Я вам путевой лист показал, правильно? Путевой лист, еще техпаспорт вы должны показать. Какой техпаспорт? Свидетельство о регистрации данного транспортного средства. Я показал путевой лист. Я вам представился же. Машинада документтер болуш керек. Жүрем айда деп. Чего отура бияка? Подъезде. Дырка болуп турган подъезде. Ошо белый эмесин басын астына түшүшөт.
бұл келісілер азаматта тұрады. Өлдікі? Камбримен жүрген. Командир ұшы қарамағанды өзі. Улуттук коопсуздук комитетинин кызматкери Улуттук коопсуздук комитетине тиешелүү унаанын караңгылатылган терезелерин ордунан тазалагысы келген жок. Андыктан жергиликтүү айып короого камоо чечими кабыл алынды. Ичкери кирген соң инспекторлор тарабынан тийиштүү протокол толтурулду. Ага айдоочусу макулдугун билдирип, колун коюп берди. Ал эми иштерин уланткан инспекторлор токтотсо да башы ийбей кетип калган унаанын аркасынан түшүштү. Ja, документтер жоқ. Кел документтер жоқ. Кел дос. Сырбак, өзің қолда бер. Кеш, көзің армой. Документтер бер қой. Бул айдоочу мыйзамдуу талаптарга баш ийбегендиктен ордунан протокол толтуруп беришти. Айдоочу алгач каршы болгону менен акыры макулдугун билдирип, колун коюп берип, анан жолун улантты. Алдыда жол эрежелерине арналган чакан видеороликти сунуштайбыз. Бишкек шаары боюнча азыр эң көйгөйлүү маселе бул жол тыгындарын азайтуу маселеси болуп атат. Жол көзөмөлдөө бөлүмү тарабынан биз шаардын көп жерлерин изилдеп чыгып, ушу Акунбаева көчөсүнүн менен Курманжанатка көчөсүнүн кезилишине эл аралык стандарттагы жаңы жол эрежесин кирдик. Бул ыкмада ар бир айлампага келген айдоочу айлампанын кире беришинде жол бер деген белги турат. Айлампанын кире беришине кирип токтойт дагы ичиндеги жүргөн транспорт каражаттарын кой берет. Ал эми айлампанын ичиндеги жүргөн транспорт каражаттары бул негизги жол деп саналат. Бул жаңы киргизилип жаткан эреже боюнча айлампа жол. Айлампанын ичине кирген унаа негизги болуп эсептелет. Айлампага кире элек автотранспорт экинчи даражадагы унаа болуп саналат. Андан тышкары, айлампага киргенден кийин оң тарап эмес, сол тарап негизги болуп калат. Буга кошумча, айлампага кирип жатканда же чыгып жатканда жөө жүргүнчүнү өткөрүү шарт. Бул унаа айлампага кирердин алдында солго бурулам деп, сол жарыгын жандырды. Бул туура эмес. Себеби, аталган унаа кайсыл көчөдөн бурулуп кетери белгисиз бойдон калды. Ал эми бул учурда унаа айлампага кирип жатып эч бир жарыкты иштеткен жок. Бул туура. Себеби, ал айлампага кирип жатканы бардык айдоочуларга белгилүү. Эгерде айлампадан чыгам десе, алдын ала оң чырагын жандырып, айдоочуларга ушул кесилиштен чыгаарын тастыктап чыгып кетет. Бишкек шаары боюнча азыр чоң көчөлөрдүн кезилишине жаңы 4 фазалуу жол чырагы орнотулган.
Каяка орнотулган болсо ал көчөлөрдө чындыгында тыгын азайып калды. Бирок ошого карабастан кээ бир биздин айдоочулар жол чырагына карабастан бири-бирин торуп жана ошондой эле экинчи катарга чыгып жол эрежесин сактабастыктан кээ бир көйгөйлөр жол тыгынын түзүп атышат. Мындай кесилиштерде жолдун борбордук бөлүгүн табуу керек. Көпчүлүк айдоочулар солго буруу ыкмада туура эмес бурулуп келишет. Мына бул учурда жол эрежеси бузулду. Жолдун кесилишинин борбору айдоочунун сол жагында болуп жатат. Башкача айтканда, туура эрежени көрсөтө турган болсок, айдоочу мындай кесилиштен бурулуп жатканда борбордук бөлүк айдоочунун оң жагында болушу керек. Маңдайындагы каршы бурулуп жаткан унаа оң тарабында калып, бири-биринин жолун тоспой, жол тыгындарын жаратпайт. Эгерде борбордук бөлүк сол жакта болуп калса, анда автоунаа жогорку видеодо көргөндөй унаалар бири-биринин жолун тороп калышат. Кезек издөө салабыз рубрикасында. Сокулук райондук ички иштер башкармалыгы 1939 жылы туулган Зайцева Вера Ильиничнаны издөөгө алат. Шопоков шаарынын тургуну 2019 жылдын 10 августунда үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз. Өзгөчө белгилери: бою 155-160 см, чачын ак баскан, узун, дене түзүлүшү арык чырай. Зайцева Вера Ильиничнаны көрүп билгендер болсо, Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын 0312 60 75 67 же 0558 86 1486 номерлары аркылуу байланышка чыгууңуздарды өтүнөбүз. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу бардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.